Чыныгы элдик партия. Саламатсыздар бу. Бүгүн 11 ноябрь бүтүн Кыргызстан саясий партиясы Токтогул шаарында өз шайлоочулары менен жолугушуу өткөрүүдө. Жолугушуунун жүрүшүндө партиянын программасы ошондой эле талапкерлер менен тааныштыруу жүрмөкчү. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу аксакалдар, апалар, агалар, эжелер, баарыңыздар кош келдиңиздер. Токтогулда кээ бир учурларда аябай салтанаттуу нерселер болгондо могу жерге киши батпай кетет. Той тамаша болгон кездерде. Муну бул той тамаша эмес, бул тандоо болуп атат. Бул тандоого той тамашага баары келет экен. Көрөбүз, кызык көрөбүз деп. Тандоого өлкө тагдырын кесебиз. Тагдырын чечебиз деген азаматтар келгенде жалаң ой жүгүрткөн түндө толгону уктай албаган азаматтар келет экен. Ошон үчүн келип ушул жерге жыйынга катышып отурган сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, ар бириңиздер жакшы үмүт менен келдиңиздер. Мына биздин конкреттүү түрдө Токтогул району боюнча, Кетмендөбө өрөөнү боюнча бере турган программабыз эсиңиздерге салып коеюн. Муну кулагыңыздарга куюп алыңыздар. Аллах насип кылса ушул күндөр буйурганда ушул аянтта туруп укканыбызда мындай болбойтко деген биз деп кийин балдарыңыздарга аңыз кеп кылып айтып жүргөн күндөрдү насип кылсын. Бул эмне? Мен кай жерде жүрбөйүн айтам. Токтогул бул кыргыз мамлекетинин маданиятынын ордосу ушул Токтогул болуш керек. Кыргыз маданиятынын борбору ушул Токтогул болуш керек. Кыргыз маданиятынын очогу ушул Токтогул болуш керек. Ал үчүн эмне кылышыбыз керек биз? Мына караңыздар. Төкмөлөр көп. Токтогул жок. Төкмө көп азыр. Жамакчысы да башкасы да бар эле төкмө. Токтогул жокко. Канча жыл болду токомдун кеткенине? Канча жылдыгын белгиледик салтанаттуу түрдө? Мына жерде ошондо биздин Токтогулдун акими болуп жүргөн Токтосун Барманов деген азаматыбыз да жүрөт. Ушул жигит Токтогул атабыздын юбилейин өткөрөбүз деп дүйнөгө жар салып ар жагы Түркиядан, бер жагы Азербайжан, Казакстандан бери коноктор келип бир дүркүрөгөнбүз, туурабы? Я. Каттуу дүркүрөгөнбүз. Ошондо атагыбыз чыккан. Ошондо Азербайжандан, Түркиядан келген азаматтар, Татарстандан келген азаматтар Токтогул деген легендарлуу киши мына ушул тоо таштын арасында чоңойгон экен да. Чыңгыз Төрөкулович Айтматов айткандай ушул эмне үчүн токомдон ушундай күйлөр чыкты десе, жана Узун Акматтын суусунун боюнда карасаңыздар, тоонун бети бүтүндөй эле бүт нота жазылгандай, туурабы? Көрсө ушул жерде током жаратылыштын ноталарынан алып, тек гана комузга салып элге берген турбайбы деп ушундай таңданган экен. Мына ушундай таңданган элден, таңданган журттан, таңданган касиеттүү жерден бир татыктуу азамат чыкпай аткан өкүнүчтүү. Биз Токтогул боюнча момунда ойго келдик. Кудай кааласа, жараткан буйруп калса, биз Токтогулду маданий борбору деп 2 жылда бир өтө турган эл аралык айтыш фестивалы дал ушул Кетмендөбөдө өтүш керек. Кудай кааласа ушуга барабыз биз. Ишениңиздер, бул конкреттүү нерсе. Бул баякы асманга шаар курабыз деген идея эмес бул. Бул кес курабыз деген идея эмес. Эгерде карапайым калк ушундай көтөрүлүп биримдикте, ынтымактыкта көтөрүп кетсек, бул ишке аша турган маселе. Бул конкреттүү маселе. Мунун артынан эмне келет? Мунун артынан биринчи кезекте саякатчылар келет, туризм. Мунун артынан эмне болот? Кеминде бир 500 киши кенен олтуруп, кышта үшүбөгөн, жайда тердебеген азыркы заманбап концерт залы болот. Мунун артынан эмне келет? Ошол сырттан келген конокторду жайгаштырганга жок дегенде 4 жылдыздуу болгон бир конок үйлөр курулат. Мунун артынан эмне келет? Миңдеген миңдеген ошол айтышты көрөбүз деген азаматтар өтө көп, билесиздер аны. Айтыш болгон жерде кыргыз батпай калганын көрөсүздөр. Ошонун баары мына токомдун туулуп өскөн киндик каны тамган жерде өтүш керек. Биз Токтогулду Кудай кааласа ушундай борборго айландыргандан кийин жалпы Кыргызстан боюнча ушулардычы, мына ким тартып аткан болсо дагы тартып коюңуздарчы. Менин элимдин көзүн ушул сөздөргө болгон реакциясын тартып калыңыздар. Кенен чоң чоң эмнелер менен. Себеп
күндөр келет Кудай каласа. Дал ушул жерге келип биз Темирлан Сманбеков менен келип чогуу келип туруп айткандай ишенбедиңер биле дегенде жок ишенгенбиз деп кол чабасыңар иншалла ошол күн келет. Ошондо ишенген эмессиңер деп экрандан көрсөтүп коебуз момунда кылып. Ишенгениңизде башкача турмаксыз деп айтабыз биз ошондо. Анан ошондо дагы сиздер айтасыздар. Бизге жомок эле көрүнгөн дал айтканыңар депчи. Ошондо дагы актанасыңар. Кээде ушу колуңду шилтеп таштап жибергиң келип келет дагы, бирок жараткандын буйругун эстейсиң, жигиттик милдетиңди эстейсиң да кайра күрөшкө чыгасың. Бул эмне? Арамдыкты көрүп турсаң колуң менен токтот деп буйрук берип атат. Кайдыгерлик өтө чоң күнөө деп айтып атат. Колуңдан келбесе тилиң менен токтот деп атат. Кээ бир тили жоктор тилге асылып атат. Тилден айланып кеткирлер. Тил. Эл аралык мамиле боюнча эки ооз биз Россия менен кош жарандуулукка барышыбыз шарт. Биз ушуга барышыбыз керек. Биздин азыр миллион жаш жигиттерибиз, кыздарыбыз укугунан ажырап, ал жакта жүрсө кыргыз, бул жака келсе же там берилбейт, же чек берилбейт. Укуктардан ажырап калган. Биз кош жарандуулукту сөзсүз түрдө көтөрөбүз бул маселени. Жалпы кыргыз элине пайдасы тиет экен, жаргы тиет экен деп бүтүндөй бир райондун элин кыргыз элинин бактысы үчүн жертвага чыгарып, бейиштей болгон жеринен адырларга чыгарып отурганда мен бир нерсеге күйөө болгом. Ошондо кичирээк бала элем. Ошондо мына хак чийге тай аталарга келерлим. Ошол убакта байкуш элим жөн кетпей көлдүн алдында калып калбасын деп сөөктөрдү чогултуп аткан учурун мен өз көзүм менен көргөм. Ошо көр казылып атканда аталарыбыз аппак сакалын ылдый көздү жашагып турганын көргөм туугандар. Тай атандар ыйлап шолоктоп турганын көргөм. Бүтүндөй бир Кыргызстандын тагдырын ойлоп бүтүн элибиз тетеге чыгып кеткен. Ошону ушулга чейин көз алдымда турат. Аппак сакалдый жашагып турганын көргөм. Мына бул көл ошол атабалардын көз жашы, агалайындар. Элдин көз жашы. Эрди ер кылган эл болот дагы, ошол эр элди эл кылып көтөрүп алат экен. Ошо көтөрүп ала тургандарды көтөрбөйлүбү? Боло тургандарды көтөрбөйлүбү? Мен былтыр сүйлөп атканда Капыстан келип кетти ушул сөз. Ушул сөзүмө мен өзүм өзүм ыраазы болдум, Аллахка ыраазы болдум, тилиме ушуну сала берген. Карганы шумкар болот дегенди токтотолучу. Качырды тулпар болот дегенди да токтотолу. Барбы, болобу, болот деп айткыла. Ал сенин коктуңданбы, колотуңданбы, урууңданбы, өкүл балаңбы, же бөлөңбү, же аяшыңбы, ага карабастан биздин айылдын кулуну дегенди токтотуп, улуттун жоргосун издейлич, улуттун тулпарын издейлич. Коктук колот биздин түбүбүзгө жетет кыргыздар. Коктук колот жеткирип атат бизди. Мыктылардын мыктылардын канатын кайрып алган өзүбүз болуп атабыз биз. Бизге эч ким тийген эмес. Мына Димаш Ахмедович Кунаев казактын мыкты азаматы. Ошо киши айтты эле мага интервью берип атканда. Айналайын Адахан. Кыргызды тарыхта эч ким ала алмаган. Кыргызды тек гана кыргыздын өзү алат. Кашан сендер токтойсуңдар деп айтты эле. Ким кимди сөктү? Мынассага деп койсо ошол тарс жата калып карайбыз. Эркекче айтты. Жооп берди, жарды. Биздин маданиятыбыз ушул деңгээлге түштүбү? Муну ал жигиттер тартып атпайбы? Былтыр да токтоголдо ушундай болуп жигиттер тартып атканын мен силерге көрсөткөм. Мына ушул жигиттерге кайрылып жазган экен. Ошо камерага. Ошол камераны тартып аткандар дагы ушулар дагы жылдыз алабыз деп тартып атат. Аман болушсун. Бирок болгонду болгондой тартпайт да ушуларчы. 40 кат отуруп алып. Мен былтыр ушул жерде сүйлөп атканда айттым эле. Булар тартканын токтотподу. Менден душман издейт. Мына ушулар жанакы дубалга кадап аткандар дегендердин урпактары ушулар болот. Биз өзүбүздүн ичибизден өзүбүз душман издейбиз. Былтыр да тартып атканда айттым эле. Биз калабыз, кийинки жылы силер жок болосуңар деп. Мына жок, башка чыгып кете берет экен жана ажырык чөптү билет да эжелерим үйдү тазалаганда билет. Эч кургабайт тамыры. Кече жетекчиңер жакшы тапшырма берди силерге.
жакшы тапшырма берди. Караңыздар, караңыздар, бир нерсесин табыңыздар дегендей кылып, улам-улам эле кыйналып атат. Бүгүн 11-ноябрь Бүтөнкырстан саясий партиясынын Токтогул шаарындагы жолугушуусу жыйынтыкталууда. Жолугушунун жүрүшүндө эл тараптан суроолор дагы берилди, ошондой эле партиянын программасы дагы айтылды. Ал эми эртең 12-ноябрда Талас шаарында, Талас жергесинде шайлоочулар менен болгон жолугушуусу өтмөкчү. Биз сиздер менен коштошобуз. Чыныгы элдик партия.